7 саат 24 мүнөт бүгүнкү темабыз искусствонун жаңы түрлөрү жана албетте бүгүн бизде конокто баардыгыбыз билген сүйүктүү эжекебиз далай ырчыларды ырчы мырза ырчы айымдарды ажарлап ошолорду сахнага аябай мыкты келишимдүү кылып сахнага чыгарган визажист эжекебиз ажарлоочу эжекебиз жана стилист эжебиз Гүлзат Иманалиева бүгүн бизде конокто. Кутман таңыз менен эжеке. Саламатсыздарбы? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы албетте. Ага, биз бүгүн заманбап искусство деп кеп кылып атабыз. Негизи эле бул макияж, ошол эле кашты татуаж кылуу, жасоо бул илгерки замандан бери келе жатат, бирок азыр замандын талабына ылайык кандай жаңы өзгөрүүлөр кирип атат, кандай жаңы жаңылыктар болуп атат? Эми бул азыркы заманда аябай эме болуп калбадыбы? Спросу буга көп болгондуктан көп айымдар татуаж менен колдонуп калды. Себеби бул убакытты аябай үнөмдөйт экен да. Ошондуктан ушу азыр көп стилисттер ушуга өтүп кетти да. Эми азыр түшүндүрө кетсем, мисалы мына каштын түрлөрү турат, бирок каштын формасы негизи бул беттин формасына жараша берилет да. Эгерде татуаждын өзүн айта кетсем, анда татуаждын көбү мындай көп жерден ошибка кылат да, ошол ошону катачылык кетирет да. Себеби дегенде бул жанагы цветин туура эмес тандагандачы, бул негизи цветти тандаганда кашка кээ бир чачына карайт же өңүнө карайт, бетин терисине карайт дегендей. Негизи бул жасаарда, татуаж жасаарда ошол цветин өңүн, то есть ошол көздүн карегине караш керек да. Себеби дегенде чачка эмес, чачка да эмес. Себеби дегенде ал кыз бүгүн мисалы үчүн кара өңдө чачты боесо, эртең сары болуп алат, же болбосо күрөң болуп алат. Ошондуктан көбүнчө көздүн карегинин өңүнө карап туруп тандайбыз да. Ал эми ушул эле татуаждарды мисалы биз беттин түзүлүшүнө дагы тандайбыз э. Сиз мисалы бул жакта 4 сүрөт турат. Ушул 4 сүрөттү сиз айтып өтпөйсүзбү? Кайсы каш тоголок беттүүлөргө, кайсы каш ичке беттүүлөргө мисалы бөлүнөт да бул жакта? Биздин теле көрүүчүлөргө аябай кызык болсо керек. Албетте, мисалы үчүн айтпадымбы, ошол каштын формасы бул беттин формасына жараша берилет депчи. Мисалы үчүн туура эмес берип койсо, туура эмес жасап койсо, каштын жанагы бетке кадимкидей выражение бир, же болбосо ачылуу болуп тургандай, же ийлагысы келип тургандай, же аябай бирдемеге таң калып тургандай болчу. Ошондуктан бети тоголок мисалы үчүн айымдарга ондай дугообразный деп коет, мындай тоголок формада берилбейт да. Себеби дегенде бети оготор мындай тоголок кылып көрсөтүп коет. Каш канча бийик, анан бул жерде мындай домиги ошончолук бийигирээк болсо, острыйраак деп коетчу, ал бетти мындай кандай десем визуально кичине ичкертип узунураак көрсөтөт да. Каш канча мындай жакын болуп өттү, мындай кайкай бийилип кетсе, бул дагы бетке жана ачылуу мындай көрүнүп калат да. Ачылуу э, жини келип жүргөн жини келип тургандай ушундай да көрүнүп калышы мүмкүн да. Ошондуктан а бул төртүнчү вариант ошондо кандай болуп калат? Бул түз деп коет, бул жок, бул көбүнчө жини келип аткандар э, жанагы мультфильмдер бар эмеспи, эмгиреп көбүнчө маанайы түшүп калган изогнуто өтөт атпайбы, аябай кайып мындай өйдө кылып келгендер, бул негизи көп айымдарга жараша бербейт да булчу. Ошондуктан а бул төртүнчүсү болсо, бул көбүнчө жанагы чапжак бети узундарга көбүнчө туура дал келет да ушул форма. Мисалы үчүн айымдар кашын боегондо карандаш менен эле боеп, ал өчүп калат эмеспи бир канча күндө, же болбосо сааттан кийин. Татуаж бул канча күнгө чыдайт, же канча айга, канча жылга? Мунун дагы сроктору бар. Мисалы үчүн мындай аппаратный деп коет, машинка менен жасалат, же болбосо кол менен жасалат. Кол менен жасалгандар бул ашып кетсе бир жарым жыл, эки жылга, аппарат менен жасаса бул 4-5 жылга, кээ бирде 10 жылга чейин кетет да. Бул канча терең киргизсе жана пигментти ошончо көп жүрөт да. Бирок негизи жана аппарат менен абдан терең киргизип койгон туура эмес да. Себеби дегенде канча терең кирсе пигмент кан менен аралашып ошончо жана эме красканын өңү башка цветке айланып кетет да. Ошондой дагы азыр болсо мына ушул татуаждын түрлөрү деги эле бизде күн санап өнүгүп атат. Ошонун эле катарында оозуна жасагандар бар. Биз мисалы көзүбүздү да чийип алат эмеспизби? Мына ушуну күнүгө чийип
чарчадым деп, көзіне дағы жасатып алғандар бар. Бұл бізде қаншалық деңгейде өнігі атады Қырғызстанда. Жана, аның пайдалы ошыл еле ұшырда зиян жақтары туралы айтып отырсаңыз. Мұның зиян жақтары да бар, жоқ деп айта алмаймын. Пайдалы жақтары да бар. Пайдалысы бұл, мысалы үшін, түнчінде тұрсаңар да сұлу болып тұрасыңар дегендей да, жайын да білесің керек, ысық, тердейді, құрғайды, суға түшеді дегендей, бассейндерге, гүлге барады. То есть любой уақытта жашынақай болып жүре өресің да, формасы менен дегендей. Қорқпой, қашым өшіп қалды деп. Ошол еме зиянын айта кетсек, мысалы үшін қошпойлы аялдарға, бала емізген балдарға, сахар орысы менен орған адамдарға болбойды. Себебі дегенде сахар мен орған адамдардың жазағаны бұл сөтке жаңағы кішіне тері тілініп кетеді да, айықпай қалшы мүмкін да, ошондай адамдарға болбойды. Қалғандарына болу өрет, мысал үшін гепатит еме дегендер бар, бұл инструменттің бары бір елі қолдан отырғандай да, ошон үшін қолдан түрлі үргіт қойды да, қалғаннан дүре қорқпой жаза берсе болады. Оғызға татуаж жасатқандар көп пе? Оғызға, оба, албетте азырқы емеде ұшырда, оғызға, көзге барын әлі жазат отады. Мысал үшін, керек болсы даже бетке да румяна жазатқандар бар да, азыр көзінің астында жанандай бір емелер түшіп қалатпай, көгіш болып, мысал үшін, ошол орды дағы ашықтылып, маскировать еткен татуаждарда шықты. Азырқы заманда татуаждың айвай түрлері әме өп барадатта. Гүләйім, айтсаңыз, сіз өзіңіз мұна ұшыл қызматтарды көрсет өсіз, бірақ өзіңіз қолданасыз бұшыл қызматтарды? Албетті қолданым, мені маң жашырбайым деле, не дегенде өзімен башталаса, мен кімден баштайым? Өзім деле, бүтіле, өзім деле, өзім деле, қаршым деле, бүтіле жасалған. Себе дегенде уақытым жоқ, ерте мен тұрып алып, чиі отырғанға. Қанша уақытқа созылады, мысал үшін, бір ғардарды тейлі? Қашын чиі жол болса, өзін чиі? Мысал үшін, арғандай, өзді айта кетсек, 2 сааттан. Орта есеппен алғанда 2 саат кетеді. Өзге, көзге. Аппарат мен жасалады, ә? Себебі дегенде бұны деген чиіп көрсетіш керек, формасын таңдаш керек, мақұлдығын беріш керек. Ала жақпай қалышы да мүмкін дегенде, ә? Егерде біз мысал үшін тура форма берсек, қадарымыз болса жоқ, мен мұндай жағат деп, анан ошо мақұлдаштыққа келіп, әметкіше, ошо уақытта кетіп қалады. Бірақ қардарлар аппарат менен жана қол менен де өдіңіз бе? Қайсынысын сұнышты айталайын? Себеп дегенде, қайсы бір ұшырда біресі зиянды ұрақтыр? Қол менен жазалған жаңағы бұл чачтың, ар бір чачтың сүретін тартқан бұл қашқале жазалады да, көзгі, озғы, көнші аппаратмен жазалады. Өзіңіз айтқандай, бір ғанша ұршылардағы сізге қардар қатары келеді, бір қош өл өчірді жылдыздар деген еме мүнөз жағынан бардығы бірде емес. Еркелегендері бар бұл мисал үшін? Жақтырбай. Жөм жақтырбағандары құтай сақтасынасып бақа жағы өлі атады. Барына көнші макияжға келшеттен. Татуаж жазағандарды бар, бір оғаймаларды айтып тілі қажеті жоқ бұсы керек ұшыл. Ата көлі. Сіз қардарға татуаж жасағаннан кейін жақпай қалған ұчырлар кездешті өлі? Андайларды болады. Бұл көнші жаңағы жасатып кетенін, аргимдің бүрі мұндай өп қалыптырам, бүрі тиімді өп қалыптыр десе, мүн тұтататын, ан тұтат қоу деген өзінің жана ойы жоқ, пікірі жоқ емелер дағы болып, кездеше тандалар. Ал ұчырдан қайтып шығасы? Ал ұчырдан ем айтам, өзіңізгі жағауы, өзіңіздің формаңыз мұндай екен деп, бір сері консультация бересең, өметі оңнан кейін. Сіз өзіңіздің біліміңіз туралы айта өтсеңіз, қайсы жақтан білім алғансыз, жана қанша жыл болды ұшыл чөріуді емгектен жүргеніңізге? Бұл чөріуді емгектенгеніме уже 10 жылға кетті. 10 жыл толық бол әлек, бірақ 10 жылға кетті. Бішкектен де бүткім. Анан кейін Замира Молдошова студиясында сабақ беріштеп жүрдім 5 жыл. Анан кейін Москвада академияны бүтіп келдім. Алғырысты бүтіп келіп, ұшу жақтан келгенен кейін, азыр өзім кешті атам. Бірақ жыл сайын повышенияға барып тұрамды. Ең сон, сөздің соңында сіз стилист қатар айта өтсеңіз. Бізден азыр көп түгін мен деген телегөрушілері айрықша айымдар көрі отады. Жана аларға сіз стилист қатары кеңеш берет біліңіз, қашыңарды жасат қыла, жол босы қашыңарды тергіле дегендей өзіңіз аял бұл сөзсіз түрде өзің қараш керек та. Гейбірі өметет өзің қарады деселеп, салонынан шықпайды деп, жоқ. Аялды негізе екі нәрсе ашады. Қашы,
терилип формасында болсо, анан чачы, чачынын өңү. Ушул эки эмени эле кармаса эле бүттү, өзү ажарлуу көрүнүп калат да. Ухоженный деп коет го, ошону. Рахмат айтасыз. Чоң рахмат сизге, ырашчылыгыбызды билдиребиз. Сиздерге да рахмат. Дагы да болсо сизден көптөгөн жаңылыктарды күтөбүз. Ар дайым өзүңүздүн ишиңизди эң мыкты жогорку деңгээлде жасап, биздин элибиз үчүн кызмат өтөп жүрө бериңиз. Сиздерге да керек, рахмат. Бүгүн бизде конокто ажарлоочу айым, стилист айым Гүйзат Иманалиева болду. Биздин эфир улан берет.